Ассалому алейкум, Мекендеш Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге ушул адлер тооктары жөнүндө кичине реклама кылып коеюн. Анан ушул айтайын дегеним, ушул короздор сатылат. Адлер, таза кандуу. Буюрса, адрес: Кадамжай району, Орозбеков айыл өкмөтү. Көбүрөөк алам десеңиздер, скидкалары бар. 800дөн деп атам, көбүрөөк алсаңыздар, скидка бар. Каналга каттала электер катталып коюңуздар. Негизи бул корозду мен, тооктарды быйыл биринчи жолу бага баштадым. Интернеттен көрдүм, мындай негатив эмелер жок, баардык баккандар жакшы деп атат. Эми ошолорго ишенип, ошо өзүбүздүн кыргыздар эле, ошолордун сөздөрүнө ишенип, буюрса, мен дагы бактым. Жакшы. Азыр 4 айлыктан өттү, уже алды чакырып калды. Буюрса, макилары бир ар айдын ичинде, кудай кааласа, тукумга кирип калат, насип кылса. Ушул короздорду сатамын. Бул жерде 20дан ашык бар, 30, 30унча тегереги да бар. Анан мунун жашыраактары дагы бар. Макилары сатылбайт. Кааласаңыздар, күздө заказ кылсаңыздар, аштырып берем, буюрса. Азыр буларды, короздорун алмаштырам, ошого буларды сатып, ордуга башка короз алышым керек, ошондуктан муну сатып атам. Эми негизи жакшы деп макташып атат, бирок мен пока тукумун алып, эме кылып көрө элекмин. Мен дагы ошо жакшы деген ниетте багып атам. Буюрса, жакшы болот деген үмүттөмүн. Анан негизи бул тооктун мындай характеристикасы да мындай, кадимки эле биздин үй тооктун айырмасы жок экен да. Чынын айткандачы, мен үй тоокту, мисалы үчүн, үй тооктогу эле ушул эле немени кылат, ушул эле жемди жейт, ушул эле сууду ичет дегендей. Анан бунун өзгөчөлүгү, бул өтө эле баягындай, орустар айткандай, неприхотливый деп коет экен, мындай чочуй бербейт экен да. Анан жоошураак болот экен. Анан кийин тукум туушу дагы жакшы, суукка чыдамдуу. Анан күрк болот экен. Бул чөжө ачат, кадимкидей эле биздин тооктордой эле ачат экен. Мен өзүмдүн практикамда боло элек, бирок ошо тааныш баккандар акелер айтты, ошо күрк болду, меники ачты деп атат. Муну адлер баккандар дагы билсе керек, менин сөзүмдү тастыктаса керек. Анан негизинен жакшы экен да, кыскасын айтканда. Эти дагы ширин болот деп атат, бирок мен муну жеп көрө элекмин көшүнү. Анан буюрса, азыр эми уже алды чакырып калды. Чакыргандан кийин, кыйкыргандан кийин, буюрса, жеп көрөмүн. Ошондо анан сиздерге дагы айтып берем. Туурусун айтыш керек да. Анан эме, реклама деп эле ашып ташып кошуп, элдерди алдаганда болбой калат. Ошондуктан ар бир нерсени практика жүзүндө көргөн нерсени айткан жакшы. Ошондой, туугандар. Алам дегендер болсо, жумурткасынан аламын десеңиздер, чөжөсүнөн аламын, аштырып бересиңби десеңиздер, эмеңиздер жазып койсоңуздар, комментарийге жазып койсоңуздар, мен сиздерге комментарийге кайра жооп берем. Ушул тоокко кызыккандар. Негизи бул үйгө, ар бир үйдө бир, мен ойлойм да, ошо ар бир үйдө 10дон ушундай маки болсо, анан бир эки короз болсо, ошол жетиштүү болот деп ойлойм да. Себеби ошол 10 тооктун жумурткасы бир үйдү кеңири камсыз кылат. Анан негизгиси, бул экологичный, чөп сөп, үйүңүздөрдөн чыккан почок, помой, буудай, жем өзүңүздөр берсеңиздер, баягы фабричный тукумдарга көргөндө өзүңүздөр багып, мындай оригинал тукум жегениңиздер жакшы да. Азыр бар жок ГМО болуп кетпедиби, ошондуктан таза эмеден, таза тамактанган жакшы, үй бүлөлүк ден соолук дегендей. Ошондуктан сиздерге дагы сунуштайм. Анан бир жагынан бул мындай чырайлуу келет экен, мындай окшош болуп эме болсочу, декоративный жагынан дагы кете берет экен. Ошондуктан мен ушул тоокторду багууга сиздерге сунуштайт элем. Аз да болсо баксаңыздар, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөр үчүн дагы жакшы, пайдалуу болот. Биздин каналга катталышты унутпаңыздар, комментарий жазып коюңуздар. Эгерде ушул тооктордон жумурткасын, эмесин кааласаңыздар, комментарий жазып койсоңуздар, Кыргызстан эмес региондорго буюрса 1-2 ай ичинде тукум бере баштайт буюрса. Макелери, короздору, макелери наракта турат. Ошол эмелерини буюрса сиздерге региондорго салып беремин, эгер көбүрөөк заказ кылып алам дегениңиздер болсо. Эми азыраак алсаңыздар дагы, тааныш, дос, тууган, кошуналар менен биригип туруп, ортодо заказ кылсаңыздар дагы жакшы болот, жол кира жагынан дегендей. Буюрса, ушул нерселерди ишке ашырабыз. Сиздер менен «Мекендеш медиа» каналы болду. Биздин каналга катталышты унутпаңыздар, лайктан басып, комментарий басып коюңуздар. Бул тооктор жайдары тоокторго аралаш. Сиздер ойлобоңуздар, бул жайдары эле окшойт, андай мындай деп. Просто буга кошуп койдум, короо жоктугуна байланыштуу, место жок, ошондуктан буларга аралаш эле камап койдум. Ошондой, туугандар, көргөнүңүздөргө рахмат.